Малдар биттеп атыптыр. Эмне кылыш керек? Малдар биттеп атат, кенелип атат. Ушундай суроолор бир гана силерде эмес, бизде да аябай көп келет. Мындай очередте биз биринчи кеңешибиз: турган местосын, коро сарайларын, помещениясын сөзсүз обработка кылыш керек. Ал жерде ошол кене, бит баары жайгашкан болот. Ошолор биринчи очередте обработка кылып түшүрүш керек. Анан малга сөзсүз ивермек, ошондой эле биздин препараттарыбыз Сивермекс, Ивергрупп, Ивертин, ушундай бизде толгон токой препараттарыбыз толтура. Аны теринин астына, этке сайса болот. Бизде ар кандай түрүнөн бар. Ошолорду сайсаңыздар, мал биттен, кенеден сөзсүз арылат. Анан жуунчу препараттар бар: Неоцидол, Биорекс. Аларды азыр күн суукта жуунтуштун кереги жок, себеби мал ооруп калат. Эң главный бул азыр коро сарайлар ысык болот дагы, баары коро сарайга кирет азыр, паразиттердин баары. Ошон үчүн сарайда обработка кылыш керек сөзсүз. Анан кийин Альбен, Ивермек, бул.